Саламатсыздарбы, парламентаризм сабактары талкуубуздун кезектеги чыгарылышы. Бүгүн биз соңку күндөрү кызуу талаш талкууларга себеп болгон жума күнкү түшкү тыныгуу убактысын узартуу демилгеси жөнүндө сөз кылабыз. Студиябыздын коноктору депутат Тазабек Икрамов жана Жанарбек Акаев, кош келдиңиздер. Эмгек кодексине өзгөртүүлөрдү киргизүү жөнүндө мыйзам долбоору 7-июнда тармактык комитетте каралып, бирок колдоо тапкан эмес. Ошол тууралуу кыскача тасманы көрүп алып, анан талкуубузду баштасак. Аргументтерди бүт депутаттар айтып кетишип жатат. Ошолорго кошулам. Кайра ошолорду кайталагым келбейт. Мен өзүм мнением айтып атам, ошо мен каршымын. Мыйзам Садык мырза айткандай баягы элдин турмушунан жаралат да. Элге керектүү нерсе. Өз ара түшүнбөстүк болгон учур, же болбосо ушул кечигип келген үчүн намазга кетип, жумуштан айдалган же жетекчиси тарабынан куугунтукка кабылган учурлар барбы? Но с другой стороны, из-за того, что будут обед увеличивать на целый час, не будут ли ущемляться права тех людей, у которых дети, им нужно раньше идти вовремя, идти домой? Ошо бир саатка узатып берсек, мына ушул жерден жанагы өзүнүн калоосунда мындай эмгек кодексин бузбай, азыр биз каласак калабасак дагы бузуп кетип атышат да, жума намазга барып атат. Аларды эч кимибиз токтото албайбыз. Биз баары бир келе жатабыз буга. Каалайбызбы, каалабайбызбы, биздин коом, биздин мамлекет, Кыргызстан мамлекети буга келе жатат. Бул кайта баары бир көтөрүлө турган маселе. Мүмкүн бүгүнкү күндө кээ бир комитет мүчөлөрүнө бул эртерээк көрүнүп аткан чыгар. Биз буга келебиз баары бир. Бул көрүнүп калды факт катары. Ошон үчүн жанагы менин айтып атканым, эгерде комитеттен биз колдоо кылып бере турган болсок, тиги чечсин. Аталган мыйзам биринчи окууга жогорку кеңештин жыйынына киргизилсин дегендер колуңуздарды көтөрүп коюңуздар. Киргизилсин дегендер. Да, үчөө. Мыйзам биринчи окууда четке кагылсын, ошондой формулировка менен жогорку кеңештин кароосуна киргизилсин дегендер колуңуздарды көтөрүп. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Рахмат. Жанар мырза, жогорудагы мыйзам долбоорун мындай четке кагылгандан кийин айрым депутаттар ушул динге, намазга каршы чыкты деген ачуу сындар айтылып кетти. Сиз эмне үчүн каршы добуш бердиңиз? Сиз айткандай туура, бир аз туура эмес маалымат болду. Мен мына мыйзамдын демилгечиси Тазабек мырзанын ишмердигин дагы сыйлайм. Ар ким ар кандай ойдо, ар ким каалаган мыйзамын алып чыгыш керек. Эгерде биз каалабасак аны колдобошубуз керек. Мен каршы чыкканымдын себеби, мен эч качан жума намазга каршы чыкпайм. Жума намазга келгендердин саны көбөйүп, мындан дагы ушул бир ыймандуулардын саны көбөйсө, бул жалпы элге, жарандарга, мамлекетке да жакшы. Намаз окугандар ылайым көбөйө берсин. Бирок мен жума намаздан азыр проблеманы көргөн жокмун деген үчүн каршы чыктым. Азыр кандай болсо, ошондой эле нукта уланыш керек деген оюмда мен каршы кол көтөрдүм. Азыр мен ойлойм, мисалы ушул куугунтукка алынып, же болбосо жума намазданга барган үчүн жумуштан айдалган, ушул массалык бир ушундай бир чоң проблема жаралып, ошол жерде адамдар арызданып, ушундай болуп атат деген учурлар көбөйүп кетсе, ошол адамдардын укугун коргоп, биз мындай балким бир жолун тапмакпыз. Балким ушул мыйзамды колдосок деле болот. Бирок азыр андай проблема мындай коомчулукта мен мындай байкаган жокмун да. Андан сырткары мына айрым депутаттар дагы айтты, мына Кыргызстанда дин эркиндиги бар, эч ким мисалы жума намазга барууга тыюу салган жок. Ошондой эле мисалы айрым өлкөлөрдөй болуп орозо кармаганга тыюу салган жок. Андыктан биз ушундай эле мындай эркиндикте жашай бербейлиби? Ушул азыркы эркиндиктер деле мындай колдонбойлу туура деген да пикирлер айтылды да. Ал эми сиз мына эмне үчүн ушул жума намазы учурундагы тыныгуу убактысын кошумча 1 саатка узартуу жөнүндө демилгени көтөрдүңүз? Туура, бул мен көтөргөн демилге ар бир нерсе ушул азыркы убакыттан, элдин талабынан келип чыгат да. Жанар мырза жакшы эле айтып кетти өзү дагы. Ошол жерде мына биздин азыркыга чейин ушу кайрылган адамдар болгон. Ушул маселе боюнча мага дагы кайрылган адамдар болгон. Негедир Жанар мырзага кайрылбаптыр, бирок мага кайрылды. Ушуларды жанагы жерде жетекчисинин ортосунда, экөөнүн ортосунда
жетекчиси бир сөгүш берет, эки сөгүш берет, акырында ошону жумуштан алганга чейин ушундай болгон фактылар болуп атат да. Алар кайрылышты. Алар айтса, аларды жумуштан алып коот. Мен мисалы ушундай адамдар кайрылган да. Аларга жетекчиге ошо адамды да ушундай көбүрөөк кетиргенден кийин аны кетирип өзүн тааныштарын анын ордуна жумушка алганга же болсо туугандарын жумушка алганга шарт түзүлүп атат да. Эми бул жерде ушул айрым мусулман атуулдардын да укугу тууралуу айтып атасыз да. Андан сырткары мындай мамлекеттик жалпы көз караш менен алганда кандай? Мисалы биз конституция боюнча мамлекет менен саясат бөлүнгөн, ажыратылган, светтик өлкө деп эсептелинет. Ал эми жалпы мындай мамлекеттик саясатка бул кандайдыр бир же кошумча бир динди өнүктүрүүгө кошумча салым кошо алышы ыктымалбы сиздин сунушуңуз? Бул эң бир жакшы биздин Кыргызстанда 90% мусулман динин кармагандыктан бул эң бир керектүү нерсе биз үчүн. Биздин азыркы заманыбызга керектүү нерсе болуп атат. Коомдун баягы радикалдашуусун күчөтөт деген баягы сындар айтылып атат да. Жок, наоборот, бул жерде мен ушуну айтат элем да. Биздин коомубузду радикалдаштыргандан бул тосот. Мына биздин светтик өлкө деп биздин мамлекет бардык мечиттерди, мечиттердин ыйманда ошол жерде молдолордун ыймандарын бардыгын биздин мамлекет контролунда алып турат. Биз ханафи мазхабын карманып ошон менен динди тутуп келебиз. Мына ошол жерге бир саатты узатып бер дегенде биздин жарандар барып 12:30-дан 2:30-га чейин суранып атабыз да убактыны. Ошондо саат 1:00 баян башталат мечиттерде. Ошол жерде туура багытты көрсөтөт. Мындай бул жакка барган туура эмес. Бул жакка барган туура эмес, бул жерде жакшы жүргөн деп биздин ханафи мазхабыбыздын ушундай бир жакшы жолдорун көрсөтөт да. Аны уккан адам радикал жака барбайт. Эгерде бизге ушул 1 саат жетпегени жөн эле барып алар намаз окуп кайра эле эч кандай ошол жерден бир түшүнүк албай кете берген адам ушул жерде фанатизм, ушул жерде радикал болот. Кайсы жерде дин жөнүндө адамда түшүнүк болбогон жерде мына ошол жерде радикал болот. Ошондуктан бул 1 саат биз үчүн эч бир чоң нерсе эмес. Ошондуктан биз буларга ушундай бир убакытты бөлүп берсек, мына ошол эле биздин жаш балдар баягы суицид менен өзүн өзү өлтүрүп аткандарга өтө бир жакшы, бул дагы бир сабак катары жакшы болмок. Мамлекетибиздин бекем болушуна жакшы болмок да. Мына өзүңүздөр көрүп атасыздар, башка агымдар көбөйүп кетти. Мына ушуларга биз 1 саат узатып берип, мамлекет өз көзөмөлү алган мечиттерде биз адамдарыбызга туура жолго сала алат элек. Жана бир депутат айтпадыбы, эмне үчүн биз баягы мусулмандардын укугу деп башка баягы дин туткан атуулдардын укугун биз кысынтышыбыз керек, басмырлашыбыз керек депчи? Мисалы ошол тарап ойлондубу? Эмне үчүн мисалы тиги намаз окуган адамдар барып намаз кенен кесир намаз окуп алсын, кенен кесир баян угуп алсын деп намаз окубаган адамдар дагы эс алыш керек? Же бул мыйзамда андай бир милдеттендирилген эмеспи? Бул мыйзамда бизде андай милдеттендирилген эчтеке жок. Мисалы буга чейин 1 сааттын убагында сиз обед кыласызбы, кылбайсызбы эч ким мажбурлабайт да. Ошондой эле бул жерде биз жуманын аягында. Ал жерде жума намаз деген термин дагы жок. Жуманын аягында эле 5-чи күндө 1 сааттан кем эмес, 2 сааттан ашык эмес тыныгуу деп берип атабыз да. Бул жерде 105-чи берене менен жумуш берүүчү менен жумушчунун ортосунда ийкемдүү келишимди түзүп алат. Биз жөн эле шарт түзүп берип атабыз. Эгерде ким жума намазга барбагандар мурдагыдай эле мына 1 сааттан кем эмес деп атпайбызбы, 2 сааттан ашык эмес. Мурдагыдай эле өзүн 1 саатын өзүн жетекчиси менен белгилеп алып, өзүн эле 1 саатын
абетин аткарып коюп, өз жумушун аткарып кайра кете берсе. Ушул мыйзам долбоорун талкуулаганда Жанар мырза бир нерсе мындай байкалат да. Мисалы Тазабек мырза айтып атат, биз радикалдашууга эмес, баа элди ошол туура мыйзамга, туура масхабка үйрөтүүгө шарт түзөлү деп ойлонгонбуз, ошондон демилге кылганбыз дейт. Сиз дагы мисалы коомдун ошондой эле сиздин мисалы социалдык тармактардагы жактоочуларыңыз дагы жалпы кыргыз коому радикалдашып кетпесин ушунун арты менен деген пикирлерди айтылып атат да. Эмне үчүн мисалы экөө тең эки тарап тең ушул мыйзамды сунуш кылган дагы каршы чыккан тарап дагы бир максатты көздөп атат, бирок пикирлер эки ачекей болуп атат. Мен дагы ошого аябай таң калып атам, анткени мына ыйык ороз айында мындай бир кечиримдүүлүктүн сабырдуулуктун ай болгондо мындай эки тараптуу бир пикир келишпестиктер чыкпаш керек да. Негизи талкуу ушул жумшак жүргөнү туура болмок. Интернетте эми мындай толук түшүнбөй туруп, маалыматты толук албай туруп эле мындай катуу бир сындарды айтып атышат да. Мен ошол телеканал аркылуу дагы айтып, дагы бир жолу кайталап койгум келет, жума намазга каршы болгон эч ким жок. Колубуздан келишинче шарт түзүп беришибиз керек. Жарандарыбыз, адамдар барып намаз окуганга биз эч тоскоолдук кылбашыбыз керек. Болгону убакытты узартуудан маселе чыгып атканын мен байкабай атканымды айттым да. Сиз Тазабек мырза өткөндө мына Түркияны дагы мисал келтирдиңиз окшойт менимче. Алар деле ушул мусулман өлкөсү, бирок жума намаз күнү жума күнү иштешет алар делечи. Жума намазда азыркы сиз айткандай өз ара ийкемдүү келишим деген бар да. Бизде деле ошондой. Көп компанияда сиз мына жетекчи кызматта болсоңуз, колундагы адамдарды жума намазга барган үчүн жийирген учурлар мындай массалык болбосо эгерде ага биз жол бербей эле коелу дедик да. Анан эми ушул айрым мындай динге ишенген исламдын жолунда жүргөн адамдар бир аз ачуу калдырып катуураак сындарды айткан учур болду. Эми балким алардын дагы баягы сөзгө айтуу пикири бар, аны да туура түшүнүшүбүз керек. Эми Жанар мырза, кандай болгон учурда дагы сиз элдин өкүлүсүз, депутатсыз, сизге айтылган ошол сын пикирлерди да угушуңуз керек, туурабы? Сөзсүз. Мисалы сиз Түркияны мисал келтирип атасыз. А Түркияда болсо мына 2016 жылы 8 январдан баштап дейт. 8 январдан ооба. Өкмөттүк циркуляр кабыл алыныптыр. То есть ошо өз ара ийкемдүү келишип өкмөттүн токтому да. Ошол тиги мамлекеттик чиновниктер жума намазга барган учурда ал ошол барган учурун башка учурдан алып иштеп берет да. Барган учурлар мамлекетке да зыян келбейт, ийкемдүү бир шарт түзүлгөндүр да. Ооба, Түркия светтик өлкө, ошону менен баягы Кыргызстан 70 миллион мусулман динин кармаган. Анан кийин мисалы бизде деле эмне үчүн ошондой шарт түзүлсө болбосун? Бизде мындай мен муктаждыкты көрбөй атам. Бизде эч кандай проблема жок. Райондордо, облустарда, региондордо мисалы жакынакай эле абетке чыгып жума намазды окуйт. Бирок бир аз кечигип келсе, эгер мечит алысыраак болуп калып, аны куугунтукка алган кишилер жок. Андай болсо арыздар болот эле да. Мисалычы кайсыл жетекчи ушул мусулман өзүнүн кызматкерин куугунтукка алып аны жумуштан айдайт? Андай учур болгон жок дедим мен, болгону ошол. Эгерде ошондой муктаждык болуп жалпы эл талап кылса, биз аны сөзсүз түрдө колдоп беришибиз керек. Элге жалпы муктаждык болсо. Бирок мына өзүңүз деле пикирлерди карадыңыз, анын кереги жок деп атат. Бул менен элди дини радикалдашуудан бардыгы айткан жок, бардыгы айткан жок. Азыр 50-50 деп коеюн болжол менен. Эми мындай да, мен азыр тиги радикалдашуудан коркуп турушат. Ошто мисалы өткөндө бир телеканалдан көрдүм, журналист айтып атат, журналистке сүйлөп берип атат мугалим. Окуучулар жума намазга кетип калып атат дейт. Биз сабак өтөйүн десек, окуучулар кетип калып атат дейт да. Эгер биз парламентте ушул маселени талкуулап, чоң маселеге айлантып уруксат берсек, бүт анда ушундай бир мектептерде дагы адамдар сабак окуп, билим алыш керек, илим алыш керек биринчи кезекте. Анан кийин сөзсүз ишеним жүрөктө болуш керек. Анан аларга намаз окууга деген башка тыюу жок. Мына кошуна өлкөлөрдү караңыз, сакал койгонго тыюу салган кошуналарыбыз бар. Сакал койгонго, даават айтканга тыюу салган кошуналарыбыз бар. Ошолордун жанында Кудайга шүгүр, даватчыларыбыз дагы бар, сакал койгондорубуз дагы бар. Бирок ошол жанагы сиз айтып аткан окуучулар эмне үчүн баягы радикалдык жана көз карашты карманып, же болбосо бир кандайдыр топторду ээрчип кетип калып атат деген суроо барбы? Мисалы мамлекеттин дагы бир эгер коомдун бир кайсы бир бөлүгүндө ушундай талап болуп атса, демек мамлекет дагы, ошонун ичинде парламент депутаттары дагы көңүл буруп ал маселени кайсы бир деңгээлде чечиши керек. Сөзсүз чечиши керек. Ошон үчүн депутаттар биз комитеттен муну колдобой койгон учурда деле мына Сазабек мырза менин оюмча пландап атса керек, жалпы жыйынга алып чыгам деп. Жалпы жыйында ар бир депутат өзүнүн пикирин айтып чечет. Мен бир дагы депутатты ушул мыйзамга каршы добуш бербегиле, бул туура эмес мыйзам деп айткан жокмун. Мен өзүмдүн пикирими өзүмдүн атымдан сүйлөдүм.
Ошондуктан буну эми добуш берүү чечет. Парламенттин табияты ушундай. Бирок эске салып коюшум керек. Буга өкмөт каршы корутундусун берди. Улуттук коопсуздук кызматы каршы корутундусун берди. Профсоюздар уюму ушу ишкерлердин жалпы башын бириктирген. Алар каршы пикирин берди. Бул эми Пазабек мырза, мен бул кандай кылабыз дедим да, макул. Мен эгерде мисалы билим берүү системасында, мектептерде айталы, ооруканаларда, аскерлерде, бала бакчаларда ушул кандай болот? Иш графиги өзгөрөбү ошондо жалпы мамлекет органдарында? Мен жанагында айтып атпаймынбы? Бул жерде биз бир сааттан кем эмес, сиз буну каршы чыгардан мурун биринчи ушуну жакшыраак окушуңуз керек эле да. Эмнеге каршы чыгып атканыңызды? Жок, мен түшүндүм. Мен бул жерде мен бир сааттан кем эмес, эки сааттан ашык эмес деп жаздым. Бул жерде, бул жерде мына 105-чи берене менен ушул жерде биз шарт түзүп берип атабыз. Ийкемдүү ошон арасында ийкемдүү мына жетекчи менен сүйлөшүп алат. Мен жума намазга барсам, мына мен убактым бар. Мен кийин ушуну бир жумуштан кийин бир саатка узатып болсо дагы аткар берем депчи жумуш кетирген жумушун. А аны кылбагандар бир сааттык эмес кандай мисалы МИД тышкы иштер министрлигинде мисалы бир маселени чогуу талкуушат да алар. Ошо жерде чечет. Ал жерде жок болуп калат. Ошо жерде чечет. Бул өзү жалгыз кантип иштейт ал мисалы? Ушундай бир жамаатта мына муну карап атпайсыңбы? Азыр мектептерде кетип калып атат дейсиң. Анча мынчалар жумуштан кетип эле жума намазга барып атат. Анан бир аз кечигип барып атат. Эмгек кодекси бузулуп атпайбы бул жерде? Аскер командир болсо депутат мырза, ушул жерде баягы ийкемдүүлүктүн жоктугу дагы бир чоң маселе жаратып атат окшойт да. Мисалы ушул эле мыйзамды талкуулоодо дагы депутаттардын ортосунда бир өз ара келишим болсо коомчулукка мындай бир ачуу түрүндө формада чыгып жанагындай бир коомчулукта аз да болсо бир аз ажырым пайда болбойт эле да. Туура, ошондуктан биз ийкемдүүлүү сүйлөшкөнгө аракет кылабыз. Кырдаал болду. Мына сиздер депутаттар азыр талашып атасыздар, бирок бул жерден чыккандан кийин кесиптештердей болуп сүйлөшө бересиздер. Бирок сиздерди угуп аткан, көрүп аткан, окуп аткан көптөгөн коомчулуктун катмары бар да. Аларга эмне дер элеңиздер? Алар бөлүнбөй ошол ушул маселеге түшүнүү менен мамиле кылып, мындан кийин бул маселе оң жагына чечилет деп бир түшүндүрмө бере аласыздарбы? Туура эле. Бул жерде эң негизгиси талаштын баардыгы бир жагынан мына Жанар мырза айтып кеткендей ушундай кетип атат, мындай кетип атат, элдер бул жакка тыштап жума намазга барып атат дегендин эң бир негизги нерсеси мына ушул көрүнүп калды да бизге. Элдердин кайрылуусу болду. Ошондон келип чыккан мыйзамда Жанар мырза. Ошондуктан бул жерде бир сааттык узатып койсок жана радикалдар башка агымдарга кетпесин деген биздин элдерибиздин, башка агымдарга кетпей биздин ханафи Москваны кармап мамлекет көзөмөлдөгөн мечиттерде адамдарыбыз ошо жерде илим билим алсын деп атабыз да. Ошо кошумча бир сааттын ичинде. Анан мен айтат элем, бул мыйзам закон түрүндө бир жакшы бир мыйзам түрүндө шарт түзүп берүү да негизги максатыбызчы. Ошондуктан калалык мына элдерден суранып кетет элем, өтө бир орозонун ыйык күнүндө агрессияга алдырбасын, бул маселени мына 120 депутаттын талкуусуна коебуз. Ошол жерде дагы ар ким өзүнүн пикирин айтат. Бул мыйзам эртеби кеч бир түшүнүк болгондо элдерибиз бир туура бир талкууга келгенден кийин депутаттарыбыз колдоп берет деген бир жакшы ниеттемин. Бул биздин талаш, биз депутаттардын ушундай бир мыйзамды талаша турган анча мынча ар ким өзүнүн ой пикирин айта турган нерсе. Ошондуктан буну өтө эле бири бирибизди душман кылбагыла. Мына белгилүү диний ишмер аалым Чубак ажынын билдирүүсүнөн кийин, мисалы сиз да катуу сындаган билдирүүсүнөн кийин социалдык тармактарда бейөкмөт уюмдар, дагы башка коомчулуктун өкүлдөрү, атуулдар, ошондой эле сиздин жактоочуларыңыз радикализмге жол жок деген эме менен аталыш менен мындай бир өнөктүк да баштап жиберишти да. Анан мисалы сиз дагы өз ошо өзүңүздүн жактоочуларыңызга, өзүңүздүн көз карашыңызды колдогондорго мындай кандай багыт берет элеңиз? Сөзсүз. Мисалы бул жерде азыр ажырымга жол бербеш үчүн эмне кылыш керек? Сиз эмне кыла аласыз азыр? Мен муну өзү ажырым болушун каалабайм. Бирок эгерде
мага карата бир тараптан таптакыр эле сын, таптакыр эле бурмаланган маалыматтар ала берсе, мен жооп берип коюшум керек. Бирок Орозондун күнүндө биз уруш талашка, жаатташып бөлүнүп айтышка жол бербешибиз керек. Менин колуман келгени, мен болгону адамдарды ошону чакырат элем. Эч кандай бул мыйзам эгер зарыл болсо, колдосо, депутаттар колдоп берсе өтүп иштей берсин. Аны иштебесин деп эч ким чакырып жасаган жок. Намазга каршы чыккан эч ким жок. Ошондуктан эки тарап болуп бөлүнүп чабышуудан эч нерсе жаралбайт. Мага просто менин түз айтылган дарегиме сын болгон үчүн мен жооп берип койдум. Андан башка мен эч кандай эч жок. Эгерде керек болсо ушул мыйзамды колдогондор келип, мисалы, сен эмне үчүн колдободуң десе дагы мен жакшынакай чыгып алардан кечирип коюңуздар. Мен ушундай оюм бар эле деп аларга мындай түшүндүрүп бергенге мындай даярмын. Ошондуктан эми мыйзам чыгаруунун табияты ушундай. Бирөө каршы болот, бирөө макул болот дегенде ошондуктан мен өзүм каршы оюм айттым. Тазабек мырза да айтты, эртеби кечпи буга келебиз деди. Төрага Садык мырза дагы эртеби кечпи келебиз деди. Мен оюм айттым, эртеби кечпи келебиз, бирок азырынча келе элекпиз дедим. Мен ошондой оюмду айттым да, болгону ушул. А бирок жаатташып бөлүнүп, тарап-тарап болуп урушкандан эч майнап чыкпайт. Бул мамлекетке, жалпы жарандарга мындай атаандаштык болуп андан эч пайда чыкпайт. Ошондуктан биз биримдиктүү болуп, эч кандай мындай бир динди ушундай бир уруш талаштын куралы катары колдонбошубуз керек. Дин деген, ислам деген бул ыйык. Аны куралы кылып, жаатташып, чабышып өтө өкүнүчтүү жери мына бул мусулман эмес экен, бул мусулман экен деген дагы сөздөр айтылып кетип атпайбы коомчулукта? Мисалы сизге дагы ошондой суроолор келип атат. Жанар Акаев мусулманбы, мусулман эмеспи деп. Сиз айтып коюңузчу ошо жерде. Мен мындай да эми мен башкаларга окшоп өтө көп мактанмын болгону. Мен азыр Орозомун. Жакында айылга барып мешит алышып келдик. Өзүмүн үлүш жеримди бердим. Мен намазга эч кандай каршы эмесмин. Мен мусулманмын. Бирок радикал вахабист эмесмин да. Айырмабыз ушунда. Ушундай болуш керек. Мен андай бир динге каршы эч бир билдирүүм жок. Болгону маалыматтар бурмаланып, баягы туура эмес түшүнгөндөр бир аз ачууга алдырып койгондор бар. Балким мен дагы ачууга алдырып кояткандырмын. Биз аны табышып, сүйлөшүп, жарашып иштешкенге биз баары менен даярбыз. Биз ушундай бир кечиримдүү болуп иштешип, коомдо Тазабек мырза экөөбүз мыйзамды бирөөбүз жазып, бирөөбүз мыйзам чыгарып, ушул коомдо ажырым болсун деген максатта эмес. Биз болгону ушул бирөөбүз элге жакшы болсун дейбиз, бирөөбүз башкача жол менен көрөбүз ошол эле жакшылыкты. Ошондуктан ар бир адамдын өзүнүн пикири бар. Бул жерде элдер жаат-жаат болуп бөлүнгөнү мындай туура эмес да, ушу бөлүнбөгө биз дагы чакырат элек. Эми парламенттин ичиндеги талаш талкуунун формасы башкача. Бул жерде сиздер талаша бересиздер, чыгып албетте кесиптешип бойдон кала бересиздер. Кечинде тамак ичишиңиз мүмкүн. Ооба, ошондой эле. Чогуу ооз ачышыңыздар мүмкүн. Албетте. А бирок мына ушул парламенттин сыртындагы коомчулуктун өкүлдөрү, ошондой эле мына Чубак ажы дагы эми коомчулуктун эң таанымал өкүлү, диний аалым, туурабы? Таанылган, көптөгөн адамдар сыйлайт. Анан ошол белгилүү эки инсан бири бирин мына Орозо айында бири бирине өтө ачуу сындарды айтып, ачуу пикирлерди айтып, өтө чоң бир туура эмес иш кылып атасыңар деп мынакей фейсбуктагы мына колунда турат. Фейсбуктагы колдонуучулардын бири силерди ынтымакка чакырып атат. Ынтымакка бара аласызбы? Сөзсүз. Кандай маселе жок. Биринчи кадамды бирөө жасаш керек да? Мен мындай да, мен ошол Чубак ажыны сыйлайм, элдин баары сыйлайт. Мындай диний алын өзүнүн мындай элди ыйманга чакырып, ынтымакка биримдикке чакырып жүргөн киши. Бирок азыркындай чакырыктары негизи бир аз аша чапкандык жана ачууга алдыргандык деп баалайм да мен. Ошондуктан мага ким өзү суроо салса, сын айтса, мен ага жообун бергенге дайым даярмын. Мына ошондой да. Бирок ал киши мындай булар менен отурбаш керек, анан булар менен учурашпаш керек тигиби деп, ал мен демилге менден эмес. Демилге ошол тараптан болсо, эгер ойлорунан кайтып десе, мен албетте. Мен иштешкенге дагы, алардын сын пикиринин укканга дагы, ошондон чечим чыгарганга дагы даярмын. Чубак ажы менен албетте эч маселе жок. Чай иче бересиз. Эч маселе жок. Депутат мырзалар, кандай болгон учурда дагы ушул сиздер көтөргөн демилге коомчулукка ажырым жаратпай, кайра ошол бир пикир таап, келечекте ушул ийкемдүү, оң, туура жолун табышыңыздарга тилектешмин. Албетте мына сиздер экөөңүздөр тең Орозо экенсиздер. Мынал карама каршылыктарды ошондой эле сиздердин жактоочуларыңыздардын ортосундагы карама каршылыктарды жоюп мындай ынтымакка алып келет деп ишенебиз. Сиздерге, маегиңиздерге чоң рахмат. Жанар мырза,
Tazabek Mirza, parlamentarizm sabahları görsötübüzdü ушуну менен жыйынтыктайбыз. Саламатта калыңыздар.